Атагы чыккан алтын адам ким болгон? Сенсациялык археологиялык олжо кандай табылды? 2,5 миң жыл мурда адамдар кийимдерин кандай кооздошкон? Ушул суроолорго жоопту Welcome to Казахстан долбоорунун жаңы чыгарылышында табууга аракет кылабыз. Находку казахстанского золотого человека. Көптөгөн изилдөөчүлөр менен окумуштуулар казахстандык алтын адамдын табылышын Тутанхамондун кабырынын табылышы менен дагы салыштырышат. Эмне себептен мындай пикир калыптанган? Муну билүү үчүн тарыхка көз чаптырабыз. Бул Welcome to Казахстан долбоору. Менин атым Закиржан Мамлютов. Дүйнө таанымыбызды кеңейтели. Капчыгайындагы Ысык дарыясы Жетисунун эң көркөм жерлеринин бири болуп саналат. Бирок анын маңыздуулугу анын кооздугунда эмес. Бул аймак чыныгы археологиялык казына. Өткөн кылымдын 30-жу жылдарында окумуштуулар дарыянын жээгинде көптөгөн сак коргондорун тапты. Бүгүнкү күндө чакан тилкеде гана табылган көрүстөн жайлардын саны 300-дөн ашты. Коргондордун жалпы узундугу 10 чакырымдан ашык жерде созулуп жатат. Турган коргон жөнүндө айтып берсеңиз. Аны биз 2 жыл мурун изилдей баштаганбыз. Быйыл изилдөө иштерин улантабыз. Мында түндүктөн түштүккө карай кең жээк салынган. Бул ушундай коргондорду казуу ыкмалардын бири. Коргон көлөмү жагынан алтын адам табылган коргонго дал келет. Анын бийиктиги 6 метр, диаметри 60 метр. Где был обнаружен золотой человек? Высота его 6 метров, соответственно, диаметр 60. Билишимче, алтын адам табылган коргон сакталган эмес. Ооба, ал коргон азыр жок. Анткени совет мезгилинде бул археологиялык олжого анча көңүл бурулган эмес, жана коргон изилденгенден кийин бузулуп, ордуна автобаза тургузулган. После исследования кургана была снивелирована, снесена, и там была построена автобаза. Коргондон эмне табылышы мүмкүн? Эмнени күтүп жатасыздар? Азыр биз кабырдын четин гана таптык. Жерге көмү камерасынын өзү сакталган эмес, анткени ал бир нече ирет тонолуп кеткен. Мында биз Чаншан карагайдын кесектери менен күйгөн жыгачтын калдыктарын таптык. Чамасы бул жерде падыша, бийлөөчү же бир нече адамдын сөөгү коюлушу мүмкүн. Маркумдарды жерге тапшыргандан кийин мында от жагылган болушу керек. Ал эми мына бул жерде коргонду тоноо үчүн казылган чуңкурду анык көрүп турабыз. Анын бети таштар менен жабылган. Ал эми чуңкурдун өзү түз жерге көмү камерасын алып барат. Адамдын сөөгү коюлган орун биз турган жерден чамалуу оң жакта жайгашкан. Быйыл чыгыш жактан батышына карай бир жээкти салып, анан толугу менен изилдөөнү мерчемдеп жатабыз. Уходит еще в стенку туда немножко, получается, правее от нас. И в этом году мы планируем заложить еще одну бровку широкую тоже по направлению восток-запад. И уже полностью исследовать. Демек, алдыда 1-2 жылда бизди археологиялык сенсация күтүп турушу мүмкүн экен да. Муну жокко чыгара албайбыз. Бирок коргондордун көпчүлүгү бардыгы десек дагы болчудай тонолуп кеткен. Эгерде ысык көрүстөн жайын алсак, андагы коргондордо жүргүзүлгөн көп жылдык изилдөөлөр жерге коюу камераларында адамдардын сөөк калдыктары дагы сакталбагандыгын көрсөттү. Керамиканын кээ бир фрагменттери менен алтын өтө сейрек болжо. Соответственно, золото это вообще редкость обнаружен здесь. Бирок
Кызык коргонундагы эң уникалдуу олжо 1969 жылы табылды. Ага 63 жылы болуп өткөн табияттын кырсыгы себепчи болгон. Жайдын апта ысыгындагы тоодон сел жүрүп көлдү аскан. Таштар менен топурактын күчтүү агымы көлдү чайып жиберди. Көптөгөн адамдар залал чекти, айылдар жер менен жексен болду. Бир нече жылдан кийин аймакты калыбына келтирүү иштери башталып, бирок мыйзам боюнча алды менен курулушка тарыхый археологиялык баалоо жүргүзүү кажет болду. Бекмухамбет Нурмахамбетовтун башчылыгы менен Кемел Акышев жиберген экспедиция салынып жаткан автобазанын аймагында казуу иштерин жүргүзүп, тонолбогон чыныгы археологиялык казынаны тапты. Коргондун диаметри 60 метрге, ал эми бийиктиги 6 метрге жеткендиги белгилүү болду. Бир кездери ага эки адамдын сөөгү коюлган экен. Тилекке каршы бирөөнүн кабыры тонолгон болуп чыкты. В погребальной камере археологи обнаружили кости молодого человека. Ал эми экинчи кабырдан археологтор 16-18 жашар жигиттин сөөктөрүн табат. Бирок анын алтын жасалга менен кооздолгон кийими өзгөчө кызыгуу жаратты. Азыр иштердин жүрүшүндө археологтор 4000ден ашык алтын буюмдарын алып чыгышты. Чоподон жасалган идиш аяк, жыгач менен күмүш аш буюмдары, топурактан жасалган буюмдар дагы табылды. Жаш бийлөөчүнүн табыты Тянь-Шан карагайынан жасалгандыгы дагы аныкталды. Мындан тышкары алтын сөйкөлөр, алкак сыяктуу зер буюмдар менен шакектер табылды. Байыркы сактар өзүнүн сырткы келбетине өзгөчө маани беришкен. Алтындар 16 түрлі саф алтына жасалынған құрамалы белбеу. Алтын адам бүгінгі күнде өлкөбүздүн сыймығы, эгемендиктин символу. Анын баш кийиминде 150ден ашык алтын жасалга тагылган. Алардын ичинде алтын аркар, төрт тарапты карап турган алтын жебе менен канаттуу тулпар өзгөчөлүү. Бул буюмдар көк асманды, жерди, жер астындагы дүйнөнү символдаштырат. Алтын адамдын кийими 3,5000ден ашуун зер жасалга менен кооздолгон. Алардын басымдуу бөлүгү алтын 3 бурчтуу жасалга. Кийимдин жээктери жаныбарлардын стилинде түшүрүлгөн, алтын оюлар менен бейнеленген. Корундагы 6 түрдүү жасалга жогорку сапаттагы таза алтындан жасалган. Соот кийимдин эки тарабында 2 кылыч жаркырайт. Алтын адам сак жоокер болгон. Мойнунда 3 чынжырдан турган алкак тагылган. Бул болсо коомдо өзгөчө орду бар адам болгондугун тастыктап турат. Алтын адам оң колуна камчы кармап турат. Демек ал мыкты чавандес дагы болгон. Ошондой эле шымы ат минип жүргөнгө ыңгайлуу болсун деп өтүгүнө шымдалган. Оң колундагы манжада күн кудайы тартылган шакек бар. Тарыхый булактарга ылайык сактардын дүйнө таанымында күн кудайын Митра деп аташкан. Митранын сүрөтү чигерилген шакек мөөрү катары дагы пайдаланылган сыяктуу. Ал эми мөөрдү бийлөөчү эл башчысы гана алып жүрөт. Демек алтын адам эл башчы болгон деген дагы божомол бар. Мунун негизинде сактар менен казактардын ортосунда кандайдыр бир маданий шайкештик, муундардын алмашуусу бар деп ишенимдүү айтууга болот. Самый известный элемент одеяния золотого человека. Алтын адамдын эң таанымал элементи бийиктиги 70 сантиметр болгон учтуу баш кийим. Ал алтын пластиналар, илбирс, тоотеке сыяктуу жаныбарлар, өсүмдүктөр бейнеленген каңылтырлар менен кооздолгон. Эгемендүү Казакстандын гербиндеги тулпарлар дагы ушул алтын адамдын баш кийиминен алынган. Thank you.
Бүгүнкү күнү Ысык Корук музейи 4 көргөзмө залдан турат. Алар алтын адамдын табылып изилдөө тарыхына, Казакстан археологиясына, сак уурлардын тарыхы менен маданиятына арналган. Ошондой эле экспозиция залында археолог Бекмухамбет Нурмухамбетовдун мемориалдык кабинети бар. Загадка кургана серебряная чаша на которой можно разглядеть Айтмакчы мына ул күмүш идиштеги ошол коргондон табылган анын эң башкы табышмагы 26 тамгадан турган мына ул жазуу бул кандай тил экендиги али күнгө чейин белгисиз окумуштуулар Орхон Энесай жазуусуна окшоштурушат көптөгөн теорияларга карабастан эч ким бул жазууларды окуй алган жок Музейден тышкары Ысык Корогунда дагы бир нече кызыктуу жерлер бар. Эсик каласынан 4 чакырым жерде Өрүктү менен Рахат деп аталган байыркы сак шаарлары жайгашкан. Ал эми түштүккө карай 20 чакырым жерде орто кылымдык Талгыз каласы дагы табылган. Алтын адам табылган Ысык Коргондору көрүстөн жайы дагы бар. Музей коруктун жалпы аянты 400 гектардан ашат. Полярные круги известны с эпохи неолита. Күн тегерекчилери бизге неолит доорунан бери тааныш. Сактар аларды диний жөрүлгөлөрдү жасоо үчүн колдонушкан. Тилекке каршы бул жалган тегерекче. Аны музей кызматкерлери туристтер үчүн тургузушкан. Лабиринтти баштан аяк өтүп чыгып, соңунда тилек кыялдарын айтууга тийиш. Ошондо ал милдеттүү түрдө орундалат дешет. Эсик каласындагы музейдин негизги казынасы Бекмухамбет Нурмухамбетовдун жеке коллекциясындагы буюмдар. Археологиялык коомчулук аны Бекен ага деп аташчу. Окумуштууга деген урматсыйдын күчтүү болгондугунан анын иш бөлмөсү кийин мемориалга айланды. Анда Нурмухамбетовдун айкели дагы коюлган. Ал эми Ысык Коргондорунан табылган алтын жасалгалардын басымдуу бөлүгү азыр баш калада Нурсултан шаарында сакталуу. И вот Исыкский, вот этот золотой человек, он же, это же была не центральная могила, это вообще боковая могила. Ысыктан табылган алтын адам жерге берилген жер борбордук кабыр эмес, четки кабыр болгон. Борбордук мүрзө тонолуп кетип, ал эми алтын адамдыкына каракчылар жеткен эмес. Бул өтө керемет, маңыздуу археологиялык олжо. Кызыгы Казакстанга Ирандын Шахин Шахы Жубай менен бирге иш сапар менен келгенде, алар Алматыда 2 саат гана болушту. Алардын ар бир мүнөтү саналуу болчу, анткени жолугушлары көп болгон. Археология окуу жайына 10 же 15 мүнөт гана убакыт бөлүнгөн. Бирок алар алтын адамды көргөндөн кийин окуу жайдан чыкпай коюшкан. Иран шахынын жубайы аны сатып берүүсүн дагы өтүндү. Бирок мындай баалуу жедигерлер сатылбайт да. Бул элдин бабалардан калган генче. Ну кто же продаст это достояние народа? Эсик музей коругу жайгашкан калага жетүү кыйынга турбайт. Ал Алматыдан 56 чакырым жерде жайгашкан. Автобус менен 1 саат ичинде жетүүгө болот. Шаардын жанынан атайын коомдук унаалар таңкы 6'дан кечки 6'га чейин ар 12 мүнөт сайын каттайт. Ал эми ыңгайлуу жана тез жолу жеке унаа же такси кызматын колдонуп жарым саатта жете аласыз. Мы многого не знаем о далеком прошлом. Кем был золотой человек? Биз али көп нерсени билбейбиз. Алтын адам ким болгон? Ал 2,5 миң жыл мурда кандай өмүр сүрдү? Туристтер эле эмес, окумуштуулардын дагы өздөрүнө белгисиз. Бирок байыркы доордун демин сезип, атмосферасына бөлөнүү үчүн сөзсүз түрдө Ысык музей коругуна келүү керек. Welcome to Казахстан.